Кээде жүрөгүң ооруп, эч ким түшүнбөгөндөй сезилеби? Кыйынчылык көбөйүп, үмүт азайгандай болобу? Андай учурда бул дубаларды жүрөктөн окуп көрүңүз. Бисмиллахи рахмани рахим. О Аллахым, жүрөгүмдү тынчтыкка бөлө, оюмду тазала, кыйынчылыкта сабыр, кубанычта шүгүр кылууну насип кыл. Жашоомо береке бер, убактымды пайдалуу кыл. О Раббим, ырыскымды адалдан бер, үй бүлөмө тынчтык, ынтымак насип кыл. Жүрөгүмө нур, жашоомо жеңилдик бер. Кыйын күндөрдө сага болгон ишенимди күчөт. О Жаратканым, эгер бул күндүн мен үчүн сыноо болсо, мага күч бер. Эгер бул күттүрүү болсо, мага сабыр бер. Эгер бул жакшылыкка жол болсо, аны жеңил кыл. Мен билбеген жакшылыкты сен билесиң. Мага эң жакшы болгон тагдырды насип кыл. Жүрөгүмдү коркунучтан эмес, үмүттөн толтур. Сага гана таянам, я Раббим. Амин. Эгер бул дуба жүрөгүңүзгө жетсе, амин деп комментарийге жаза кетиңиз. Аллах баарыбызга тынчтык жана береке берсин. Амин.